Ассалому алейкум, достор! Түштүк Кореядан баарыңыздарга салам. Достор, ушул видеону бир жерден көрсөңүздөр керек. Ассалому алейкум, достор! Түштүк Кореядан баарыңыздарга салам. Достор, бүгүн бизде кезектеги погрузка Түштүк Кореядан Ошко 3 ушундай автоунаа жана 2 Лабо автоунаабыз жүктөлмөкчү. Ошондо баары кошулуп 5 автоунаа жүктөлөт. Биринчи эле автоунаабыз, достор, Махав. Кызыл Кыяга барат, буюрса, Алтынбек деген досубузга. Kia Махав, бисмилла деп ачканда, бесключевой доступ, 2020. Өзүңүздөр көргөндөй, орундуктар электро кыймылдаткычта. Так, Махав, достор, 200 миң пробег, 4 WD. Ушундай, достор, 3 объем, дизель. Экинчи автоунаабыз Kia Stonic, достор, 1.6 дизель. Бул сатылат. Так, бисмилла деп ачканда, бесключевой доступ, автотепловор, бүт баардыгы бар. 2019, достор. Комплектация өтө жакшы. Мында климат контроль, монитор, подогрев, обдув, старт стоп, бул жакта люк, достор. Таза бул, без ДТП. Слепой зона бар. Бул сатылат. Кызыккандар байланышка чыксаңыздар болот. Өчүрүп коелу. Таптаза, чийик мийиктери деле жок. Ошко барып сатылат. Жана ошондой эле дагы Соната, эки Лабо бар, алар да сатылат. Үчүнчү автоунаабыз Соната New Rise, достор, 2018-жылкы. Бул да сатылат. Кызыккандар болсо, байланышка чыксаңыздар болот. Не такси, такси эмес, достор. Так, машинабыз өтө жакшы. Өзүм үчүн дегендер болсо, алсаңыздар болот. Эки объем, газ, достор. Азыр ички абалында тааныштырабыз. Дөңгөлөктөрдү караңыздар, жаңы да, 100% деп койсоңуздар болот. Бирок летний, зимний эмес. Титан дискада. Бамперди краскалатышыңыздар керек болот. Могул ортосундагы немени алдык, муну алмаштырасыздар. Бамперди краскалатасыздар, өзү жарайт. Бул жактан болсо могуну краскалатышыңыздар керек, ушул жери краскасы көчүп калган. Могу фараны алдык, муну алмаштырасыздар. Анан бул жактан, достор, бампер менен ушул крыло краскаласаңыздар, жакшы болуп калат. Так, бисмилла деп, бул жеринде кичине чийиги бар. Анан могу арткы стоп сынган, муну дагы жарака кеткен да, муну да алып койдук. Муну да алмаштырып алсаңыздар болгону ошол. Так, бесключевой доступ, достор. Бисмилла деп ачканда, электропакет, 2018. Орундуктар жакшы, бирок мындай сызык болуп калган, айрылып кеткен эмес. Такси эмес, достор, өзүңүздөр көргөндөй. Пробег болсо 116 000, оригинал пробегте. Кожаный мультируль, эко режим, видео көзөмөл, ачкыч, подогревтери бар, оригинал монитор, старт стоп, видеорегистратор, хайпас күзгү бар. Машинабыз өтө жакшы абалда. Бул да сатылат. Байланышка чыгыңыздар. Ушундай, буюрса, жүктөлөт бул дагы. Жана эң акыркы эки автоунаабыз Лабо, достор, төртүнчү жана бешинчи автоунааларыбыз. Так, бул Лабобуз, достор, көк түстө, артында эки сандыгы менен. Так, канчанчы жылкы эле бул? Адашпасам, 2008, достор, 2008-жылкы, механика, достор. Пробег болсо канча болчу? 183 000 пробег. Монитору бар, краска заменалары жок, болгону могул жеринде краска бар. Караңыздар, могул жери кичине кирип калган, ушул жерин краскалаган, калган баары жакшы. Андан кийинки автоунаабыз Лабо, достор. Бул, достор, 2011-жылкы, бирок мындай жерлери бар. Ушул экөө тең сатылат. Мунун тенти бар, сандыгы жок жана ичинде листтери жок. Бул жерлери саргайган, анан бул жери да саргайган, муну жасаш керек. Ушул жерлери чириген да, муну жасаш керек, жакшы бир ремонт керек. Бирок дөңгөлөктөр, достор, зимний, даяр кышкыга. Ушул экөө да сатылат. Кызыккандар байланышка чыксаңыздар болот. Анда эмесе погрузкадан кыскача видео, кеттик. Достор, контейнерибиз келди. Kia Mahav автоунаасы урулуп атат. Буюрса, биринчи эле Махав автоунаабыз кирип баратат. Бул жактан, достор, Kia Mahav, Stonic, Sonata, Labo. Махав автоунаабыз өз ордун тапты. Буюрса, жакшылап байланып, эми Stonic автоунаабыз кирет. Бул сатылат, достор. Кызыккандар байланышка чыгыңыздар, телефон номерлери жазылды. Не битый, не крашеный дегендей, таза. Бул жакта көрсөңүздөр болот, 2019 Stonic. Экинчи Kia Stonic автоунаасы кирип баратат. Үчүнчү автоунаабыз кышкы Соната автоунаабыз. Бул да сатылат, достор, өзүңүздөр көрсөңүздөр болот. Соната 2018, эки объем газ, не такси, пробег 116 000, оригинал. Мындай катуу удар болуп, ДТП болгон эмес. 170, ой, 116 000 пробег. 0776 33 83 33, Дилмурат деген досубузга байланышсаңыздар болот. Кыргызстанга жеткенден кийин, жеткенге чейин мага да байланышсаңыздар болот. Буюрса, Соната автоунаабыз да кирип, өз ордун тапты. Азыр байлап, тростор менен катырып аткан тези. Бул жакта Лабо даяр. Лабону сүрөткө тарттык, унутуп калыптырбыз. Лаболор кирип баратат. Так, лабобуз кирди, биринчиси өз ордун тапты. Экинчи лабобуз. Өзүнүн составы. Мынакей, достор, лаболор дагы, унаалар дагы өз ордун тапты. Буюрса, сонун болуп, буюрса, эми контейнер жабылат. Мынакей, достор, буюрса, контейнерибиз бүттү, баардыгы өз ордун тапты. Арасында ошо лаболорду сүрөткө тартылбай эле, кичине кол кармады, түшүрүп, кайра чыгарып дегендей. А так калган баары жакшы, өз ордун тапты, эсен аман жүктөп алдык. Бул жакта контейнер номер, бул болсо пломбасы. Ушул эми эсен аман жетип алсын, дуба кылып коюңуздар. Кышкысын бир аз контейнерлер кечигет, ошол эсен аман жетип алсын эми өз убагында дегендей. Ошол ишеним көргөзүп заказ бергендерге чоң рахмат. Заказ кылам дегендер болсо, кайрылсаңыздар болот. Баарыңыздарга ден соолук жана кийинки видеолордон көрүшкөнчө, салам алейкум.